Кыргыз Республикасынын Улуттук банкы улуттук валютанын жүгүртүүгө киргизилгендигинин 30 жылдыгына карата номиналы 20, 50, 100, 200, 500, 1000 жана 5000 сом банкноттордун жаңы сериясын чыгарууда. 2023-жылдын үлгүсүндөгү банкноттор жаңыланган дизайнга, заманбап жана эффективдүү коргоо элементтерине ээ. Кыргызстандын тарыхый жана маданий мурастарын банкноттордо чагылдыруу концепциясы өзгөрүүсүз калды. Банкноттордун алдыңкы бетинде искусство жана маданият өкүлдөрүнүн портреттери, арткы бетинде республиканын кооз жерлери сакталган. Банкноттордун негизги түсү жана өлчөмү да өзгөрүүсүз калды. Банкноттордун жаңы сериясы улуттук валютанын эволюциясын чагылдырат: жөнөкөй купондордон баштап жасалмалоодон жогорку деңгээлдеги корголгон банкнотторго чейин. Кыргыз Республикасынын улуттук валютасына 30 жыл.